32 жашында илдеттен көз жумган Чыңгызбек Оморов Ош шаарындагы жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу башкы башкармалыгынын взвод командири болуп эмгектенген. Ал 19-июль күнү дарыланып жатып каза тапты. Маркум бир туугандарына күйүмдүү, достукка бекем, ошондой эле өзүнүн кесиптик ишин берилүү менен аткарган инсан болгон. Достордун арасында айтчубуз, өзүнүн тармагы боюнча, өзүнүн иши боюнча генерал дейт элек да досубузчу. Сен как минимум МВД министр болушуң керек, ошондой үмүттөрүбүз бар эле да. Ушундай жакшы, анан өзүнүн жумушун так атканын билет элек биз, сезет элек. Бир эки сөзүнөн сүйлөгөндө мындай аябай мындай грамотный бала эле да. Алысты көргөн бала катары көп өзүнүн жакшы калыс пикирлерин айтып, ушинтип келчү эле талкууларда. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын жетекчиси Шайырбек Шакировдун айтымында, маркум илдетти кайдан жуктуруп алгандыгы белгисиз. Учурда кызматкерлер баардык санитардык эрежелерди сактоо менен иш алып барууда. Немелерди сактаганбыз. Эми кайсыл жактан жукту, кандай болду, билген жокпуз да. Биз ошо кызмат учурунда айтканбыз кызматкерлерге: кимиң эгер симптом болсо, ооруп атсаңар, сразу медиктерге көрүнгүлө, өзүңөрдүн ден соолугуңарды карагыла деп туруп айтып турганбыз. Коронавирус илдетинен Ош шаардык санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун башкы дарыгеринин орун басары Артыкбай Эралиев 6-июлда 62 жашында каза болду. Артыкбай Эралиев өмүрүнүн акыркы мезгилинде коронавируска каршы күрөшүп, элдин ден соолугу үчүн мээнет кылган. Өзүнүн эмгек жолунда эпидемиологиялык боюнча облус, түштүк аймагы жана жалпы эле республика боюнча бардык жугуштуу оорулар катталган учурларга карата жугуштуу ооруларды токтотуу боюнча иш чараларды иштеп чыгып, катышып жана кеңешин берип келген. Жүздөгөн эпидемиолог дарыгерлерди даярдап, аларга кеңешчи, насаатчы болуп, биринчи эле маселеде калктын санитардык эпидемиологиялык бейпилдигин алдыга койгон. Үйгө деле келбей калды. Келсе дагы кийимдерин алмаштырып, кайра кетет эле. Атап ошо күнү түнү ошо отурганда кимди каяка жаткырам, кандай больной келди, анализ эмне болду деп, ошодон бери сурап отурат эле да, уктабай эле дежурить этипчи. Кайра эртең менен кетет, ошентип иштеп атты. Үйдү деле ал ошондой иштегенде эле ошентип иштечү. Өзүнүн ден соолугуна эле карабай, давление сы бар, сахарный диабети бар. Этият бол, этият бол, анан этият болуп, бияка келгенде бизге изолировать этип, силерге жуктуруп албайын, кокус деп, отдельный комнатада отуруп, отдельно иштеп атты. Ушул эле жылдын 15-июль күнү Ош шаардык сотунун судьясы Шекербек Кадыркулов пневмонияга кабылып, ооруканага түшкөн. Ага эки тараптуу өпкөнүн кагынуу диагнозу коюлуп, илдет менен 15 күн күрөшкөн. Өз өмүрүн адилеттүүлүк орнотууга арнаган Шекербек Кадыркулов бир топ жыл Ош облусундагы Араван Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмүндө иштеген. 2016-жылдын апрель айынан тартып Ош шаардык сотунун судьясы болуп эмгектенип жаткан. Анын адамдык сапаты жогору болгондугун кесиптештери айтып эскерет. Адамгерчиликтүү, адам менен аябай сылык мамиледеги жигит болчу, баардыгы менен бирдей тегиз мамиледе болчу. Ошон үчүн мына бул жерде, себеби дегенде, бүгүнкү күндө адвокат болуп иштеп аткан, сот болуп иштеп аткан, мурда тергөөдө иштеп аткан баардыгы аны тааныйт да. Ошон үчүн түндүккө караганда бул түштүктө Шекербектин мына ушул укук коргоо органдарында, сот органдарында тааныштары көп. Бул жерде аябай кадыр баркка, урмат сыйга ээ болуп жүрдү эле. Үч уулунун чоң баласы бул атасынын жолун тартып, тергөөчү болуп иштеп атты эле, үйлөнө элек эле. Ошол баласын быйыл июнда үйлөймүн деп, атайын жакшы ниеттерди кылып, ресторандардан бери тойду белгилеп, кудалары менен сүйлөшүп келди эле. Эми тагдыр пешене экен, ал күндөргө жетпей калды. Эми ушул нерсе жазылган экен. Анан өзүнүн алдыңкы максаттары бул жакшы ушул сот системасында пенсияга чыкканга чейин иштеп, үзүрлүү эмгек сүрүп, элге, мамлекетке, жерге ак ниет менен кызмат кылам, сот адилеттүүлүгүн ак ниет менен жүзөгө ашырам деп, аябай жакшы аракеттерди жасап жүрдү. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن، الحمد لله رب العالمين. Жалгызым. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما ترى في خلق الرحمن. Мына Шекербек Мырсалиевич менен биз 5 жылга жакын иштешип калдык. Аябай жөнөкөй, кичпейил, боорукер киши эле. Анан үй бүлөсүндө үч уулу бар эле. Үч уулунун чоң баласы бул атасынын жолун тартып, тергөөчү болуп иштеп атты эле, үйлөнө элек эле. Ошол баласын быйыл июнда үйлөймүн деп атайын жакшы ниеттерди кылып, ресторандардан бери тойду белгилеп, кудалар менен сүйлөшүп келди эле. Эми тагдыр пешене экен, ал күндөргө жетпей калды. Эми ушул нерсе жазылган экен. Анан өзүнүн алдыңкы максаттары бул жакшы ушул сот системасында пенсияга чыкканга чейин иштеп, үзүрлүү эмгек сүрүп, элге, мамлекетке, жерге ак ниет менен кызмат кылам, сот адилеттүүлүгүн ак ниет менен жүзөгө ашырам деп аябай жакшы аракеттерди жасап жүрдү. Анан ушу ооруканада жатканда, башында жатканда 2-3 күн видеозвонок менен сүйлөшүп аттык. Аябай жакшынакай болчу, ушу кадимкидей эле биздей туруп, биздей эле сүйлөп аткан болчу. Кийин 3 күндөн кийин эле акыбалы начарлап, баягындай жасалма аппараттар, кислород менен дем алып калыптыр. Анан ошо акыркы жолу 14-үндө WhatsApp менен сүйлөшүп, сөз жаздым, бирок кандайдыр жооп келбеди. Анан ошо 14-күнү кечинде баласы, чоң баласы менен бияка келип, баласы менен сүйлөшүп аттым эле. Баласы ошо 14-күнү кечинде 10:30дарда, кечки саатта айтты: «Атам кичине кыйналып атат, оорураак болуп калды», — деп. Анан 15-күнү эртең менен эле таңга маал ошо баласы звонок кылып, ошо «Атам дүйнө салды» деп кабар берди. Шекербек Мырсалиевичти жакшы билет элек, жакшы адам эле. Кесипкөй катары мына мыйзамдагы айрым казустарды, айрым проблемаларды талкуулап, ошону өзүнүн айтат эле, тынбай изилденип окуйт эле. Андан тышкары мына биз менен, адвокаттар менен да кеңешип, бизге болгон нерселерди айтып, мындайча айтканда, мыйзам боюнча, мыйзамдагы проблемалар, кайсы мыйзамды кандай колдонуу ушу ылайык келет, ошолор жөнүндө көп айтчу. Анан андан тышкары адам катары абдан жакшы адам эле. Айрыкча бул жанагы Ош жергесин жактырат эле, ушул абдан ыраазы эле, ушул жерде көп иштеп кетким келет деп айтып калат эле. Ушу эми ушундай жаман илдеттен күтүүсүз каза болуп калды. Болбосо 2 күн мурун эле көргөнбүз, саламдашканбыз, ошондой нерсе болуп калды. Жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку болсун. Бул боюнча өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүткүл дүйнөлүк илдет, коронавирус оорусу болуп, ушул илдет менен баардыгыбыз күрөшүп, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ушундай маска тагып, перчатка кийип, баардыгыбыз службада болобуз. Эми бул ажал деген ажал экен да, кимге эрте келет, кимге кеч келет дегендей, ошол илдеттен кутулуш үчүн баардык кызматкерлерибиз биргеликте ушундай медициналык немелерди сактаганбыз. Эми кайсыл жактан жукту, кандай болду, билген жокпуз да. Биз ошо кызмат учурунда айтканбыз кызматкерлерге: кимиң эгер симптом болсо, ооруп атсаңар, сразу медиктерге көрүнгүлө, өзүңөрдүн ден соолугуңарды карагыла деп айтканбыз. Ошол бул Омаров Чыңгыз болуп службада жүргөнбүз. Ошол службада жүрсөк эле айтып калды: «Жолдошчан, мен че-то температура болгондой болуп атат», — деп. Анан мен башын кармап көрдүм. Башын кармасам, температура чыккандай, ысык баш. Анан «Барчыңыз, барып лечение алгыла» десем, «Хорошо» деп турган. Ошол площадьта баштатуучу элек Кызыл Аякта. Ошол жерден эле сразу жөнөткөнбүз. Келди, докторго көрүндү, анализ тапшырды. Ушундай илдет болуп калды. Ошону менен ошо жаткандан кийин бир 10 күнгө жетпей эле каза болуп калды. Жаш кызматкер. Кадыжан өзү виноват, өзү эл чыкып. Ол мындай болду эми, элди чакырды дагы, түшүнүп калчак. Эмне болду? Правда, что? Жашайм. Катын.